келген жеңиш майрамыңыздар менен чын жүрөктөн негизи эле майрамдарга баайып. Төлөс айыл өкмөтүнүн бала бакчалар жетекчилери, ошондой эле тарбиячылар биздин Төлөс Нуру балдар бакчасына кош келиңиздер дейбиз. 9 май жеңиш күнүнө арналган чакан майрамдык программасына көңүл буруңуздар. Анда эмесе мен бүгүнкү майрамдык иш-чараны ачык деп жарыялайм. Салтанат бүгүн баары сиздер үчүн арналат. Келиңиздер алаканды чабалы, жеңиш майрамын баштап алалы. Assalamu alaikum. Kalkıma Mahmutlar bazım adına Mustafa salam aytam ben. Salam da siz saltaken sabıda kaygazarının saltınızda kolayca salam aytıp sizdege. Жерибиз көпкө ыңгайлуу, элибиз билбейт муң кайгы, ынтымак достук бизде бар. Өрдайлы кыргыз ырларын деп, анда эмесе кезекте ноокатым ырына берсек. Sizlerden Ulu Otamekenlik Soğuş'un 79 yıllık Jеңиш günü menen Төлөс Нуру балдар бакчасынын жетекчилиги атынан өзүмдүн атымдан кызуу куттуктайм. Aybatı, ezildin küpürü, erindirdin kayması, azaymagan aybatı, yabalkadan küpürü, aslanlardan kayması. Gülerisi oldu, ihanet gelmiş eski köy ama dostlar mahvoldu. Senin gibi karanlıkları derinden çıkaran, elim püskül bela. Nasıl sevmedi, başına kumlu devirdi, oyuncağında aksibet. Gece gelgende, serekenin bilindi, koca çukka tasmalı, kavanında başladı. Düşmandарды жеңген күн, желбиретип желекти жерге бизге келген күн. Мына ушундай күндөрдүн урматына сиздер үчүн тыныстан ыр.